Жанын берип бабалар сактап келген айкөл кыргыз элденбиз. Берекесин төгүп турган ажайып бакубаттуу асыл кымбат жерденбиз. Берекесин төгүп турган ажайып бакубаттуу асыл кымбат жерденбиз. Ариетин бекем кармап урпагың аталардын келген мурасын ардакталып төрүбүз. Ассалому алейкум, урматтуу биздин Лейлек районунун Сүлүктүү шаарынын тургундары, жашоочулары. Орум жыйын болуп атат окшойт элибизде, бир аз талаа түздө, ошондойбу? Күздө келгенде орум жыйындабыз, жазда келгенде пычан чаап аткан болобуз, кышта келсең суукта эч ким чыкпайт. Мен кубанычтамын сиздер менен ушул жерде жолугушуп тургандан. Өзүңүздөр билесиздер, 3 күн башта ошол Жогорку Кеңешке шайлоолордун кезектеги эл менен жолугушуулары башталды. Биз башка күнү Нарын областында, Нарын шаарында жолугушуп келдик. Бүгүн ноябрдын 1-күнүндө, дүйшөмбү күнү. Дүйшөмбү күнү көп бир кереметтер болгон ислам дүйнөсүндө, ислам тарыхында. Мына ошол дүйшөмбү күнү Аллахтын буйругу менен туз насип буйруп, улуу жергебизге, Лейлек жергебизге, улуу инсандардын ордосуна, улуу инсандардын жергесине, Кыргызстандын касиети болгон жерге келип сиздер менен жолугушуп турганга аябай Аллахка чексиз шүгүрчүлүктөрдү келтиргибиз келет. Дайым жакшылыктарда жолугушуп турган күндөрдү насип эткен болсун. Мен биздин ушул Баткен областынан, Кыргыз Республикасынан Жогорку Кеңешине депутат болуп бараткан биздин талапкерлер менен бир аз тааныштырып өтөйүн. Биздин Бүтүн Кыргызстан саясий партиясынын съезди социалдык тармактарда кенен көрсөтүлдү, сиздер маалымат алган болсоңуздар керек биздин арабызда кимдер бараткандыгын. Кыргыз Республикасы Жогорку Кеңешинин алтынчы чакырылышынын депутаты болуп, ошол жерде депутат болуп иштеп, мындан 1,5 жыл башта Жогорку Кеңеш туура эмес жолго түшүп калды, биз туура эмес чечимдерди кабыл алып атабыз, мындан ары карай мен мындай Жогорку Кеңеште депутат болуп отура албайм деп, өз мандатын эрки менен таштап чыгып кеткен, нааразычылык менен чыгып кеткен биздин легендарлуу Абсамат Масалиевичтин жолун жолдоп, изин суутпай, изи менен келаткан атанын уулу Исак Абсаматович Масалиев. Москва шаарында 100 миңдеген, мүмкүн 1 миллиондон ашып калды дейт, ошол кыргыз биздин жердештерибиздин ач калганын дагы, ток калганын дагы, кубанычын дагы, кайгысын дагы, алардын жетпей калган үнүн жеткирип, ошол жакта ар бир кыргыздын башын калкалап, жапжаш болуп, чыканактай болуп алып, Ала Тоодой чоң жумуштарды жасап аткан, жүрөгү кыргыз деп согуп жүргөн биздин азамат. Бүгүнкү заманыбызда көптөгөн эркектер айта албаган сөздөрдү айтып, эркекпиз деп жүргөн азаматтарыбыз көтөрө албаган маселелерди көтөрүп, талаптарды коюп, мына ушундай чындык үчүн чыркырап жүргөн Орозайым Нарматова деген кызыбыз. Биздин партияда 35 жашка чейинки жигиттер менен кыздардын саны 30%дан ашык. Биз мына Иса Абсаматович сыяктуу тажрыйбалуу, касыккан инсандардын арасында сөзсүз мына ушул Орозайым сыяктуу кыздарыбызды, могул жерде Нуржан деген жигит, эми мен тааныштырбайм буларды, өздөрү ар бир көчөгө кирип тааныштырсын өздөрүн. Нуржан деген азамат жигит, тааныйсыздарбы? Биздин Лейлек районунан Бүтүн Кыргызстан саясий партиясынан талапкер болуп баратат. Сагын деген азамат жигитибиз. Нуржан биздин лейлектин төмөн жагынан болсо, сагын азаматыбыз Сүлүктүү тарабынан кетип баратат. Мына ошол 100 миңден ашык калкы бар Лейлек районунун жүгүн көтөрөбүз, маселелерин чечебиз, элдин ишеничин арттырабыз, жүктү тарталабыз деген белсенип чыккан азаматтар. Тажрыйбасы мол, ысык суукту көрүп калган азамат жигиттерибиз менен кыздарыбызга мына ушул сыяктуу жигиттерди, темир канат балапандарды арабызга кошуп, биз билгенди билдирип, биз жетпеген жерге булар жетсин деп, биз көрбөгөндү ушулар көрсүн деп, жакшы тилек, жакшы үмүт менен мына ушундай кылып курамыбызды курадык. Урматтуу туугандар, биздин арабызда баягы улак чаптыруучу капчыктуулар жок, биздин арабызда жалаң тыйын менен маселе чечебиз дегендер жок. Жана өткөндө биздин партиянын съездинде айттым: биздин талапкерлерибиздин чөнтөгүндө калеми бар, башында ою бар, арызды туура жаза ала турган, өмүр баянын туура жаза ала турган, кээ бир сөздөрдү так сүйлөй ала турган. Съездди карасаңыздар, айтып атам мен, электрификация, индустриализация, глобализация, мына ушул сыяктуу сөздөрдү сүйлөй ала турган азаматтар керек бизге. Биз көп азап чектик, биз көп кыйынчылыктарды көрдүк. Эмне үчүн? Себеп, ошол сабатсыздарды көтөрүп жүрүп ушундай кыйынчылыкка калып атабыз. Сабатсыз азаматтар башка элдин алдында башыбызды жер салдырып коюп атат, жер каратып коюп атат. Эми, урматтуу туугандар, келиңиздер, сабаттуу жигиттерди, сабаттуу кыздарды көтөрөлү, маданияттуу азаматтарды көтөрөлү, билеги күчтүүлөрдү эмес, билими күчтүүлөрдү көтөрөлүчү. Мына ушул билими жок, билеги күчтүүлөрдү көтөрүп барып алып, көрүп атасыздар, Жогорку Кеңеште министрлер букадан сүт саап башташты. Аны да уктуңуздар, менин сөзүм эмес. Мына могу жерде миң жолу рахмат сиздерге. Исаак Разаковдун урпактары Адахан Малумаров менен деп атыпсыздар. Мен кечээ Садыр Жапаровдун сөзүн угуп отуруп, бүгүнкү Кыргызстандын башындагы чечилбей аткан маселеге эки эле киши күнөөлүү экен. Бири Исаак Разаков экен, бири Адахан Мадумаров экен. Аны уктуңуздар. 56-жылы дейт, биздин кыргыз жетекчилери бизге ушундай чечилбеген проблеманы таштап кетиптир дейт. 56-жылы кайсы жетекчини таштап кетти? Өкмөттү жетектеген Абдыс Йоркулов деген аксакал болгон. Жогорку Кеңешти жетектеген Төрөбай Кулатов деген жетекчи болгон. Мамлекеттин жетекчиси 56-жылы Исаак Разаков эле. Кимиси сага чечилбеген маселени таштап кетти? Тескерисинче, ошол чалкалап отурган имаратыңды куруп кетти алар. Соңку кездерде иштете албай аткан ГЭСтерди куруп кетти ал азаматтар. Миллион гектар жерди суга жер кылып кетти ал азаматтар. 40% гана сабаттуулугу бар кыргыз элин 100% сабаттуу кылып кетти ал азаматтар. 15 республиканын ичинде үчүнчү орунга чыгарып кетти ал азаматтар. Кандай дейсиздер? Мына ошол азаматтар ондогон завод, фабрикаларды куруп кетти ал азаматтар. Азыркыга чейин сатып бүтүрө албай атасыңар. Эмнени таштап кетти ал жигиттер? Алар өзүнүн аркасынан тазалыкты таштап кетти, улуу касиетти таштап кетти, Кыргыз Республикасы деген гүлдөгөн республиканы таштап кетти. Маалымат жыйын өткөрүп атып айтып атат, 56-жылы биздин жетекчилер ушул чечилбеген проблеманы таштап кетиптир деп. 50 жылдай асылып жүрдүк Разаковдун үстүнөн. Эми кайра келме кезек келип дагы башталды Разаковго асылыш. Асылсаң, мага асыл, көз өткөн инсандарга тийбе. Ошол азамат биздин аталарыбыз бар экен, ошолор куруп койгон экен, ошолор курган өлкөдө жашап атабыз. Өзүң дагы бир кышты, бир кирпичти бир жерге кое элексиң. Чек ара маселеси болгондо мен өткөндө айттым эле, каргалар келсе кар жаайт деп билгин, карлыгачтар келсе жаз келиптир деп билгин, Адахан Мадумаровго асылса шайлоо болот экен деп билгин деп. Токтотуш керек бул маселени. Бир жыл болду. Садырды мен оозума да алган жокмун. Бир жыл болду, бир сөз айткан жокмун. Эки гана жолу чыктым, эки жолу тең чек ара маселеси боюнча чыктым. Бирөөсү ошол Өзбекстан менен болгон чек ара келишимине коебуз деп кемпир алып кетип баратканда бир чыктым. Экинчи жолу дагы бир мына Баткендеги каргашалуу окуя болгондо чыктым. Башка жерде чыккан жокмун. Бир жыл чоң койдум. Сиздер да сурадыңыздар, убакыт берели деп, бердик убакыт. Булар келгендеги туулган бала чуркап жүрөт. А булар тай-тай тура албай атат азыркыга чейин. Чуркаганды чоң кой. Айтпайын дегенмин мен. Ийишпейин дегенмин. Бирок ушул жигит өзү баштагандан кийин мен сиздерге чындыкты айтып коюшум керек. Көп күтүп атат. Мадумаров эмне деп жооп берет экен деп. Мен жооп бербейм. Ал жоопту мына касиеттүү Баткен жергесинин тургундары, сиздер берип койгонсуздар. Биз маселени утканбыз, утулган эмеспиз. Биз алганбыз, алдырган эмеспиз. Ал деген жер, ал Кажы шахтасы эмес. Менчиктештирип, Кытайга сатып жибергендей. Ал жер, ал турат, ал кыргыз менчигинде турат. Мына сайрап сайрап келип айтып коет аягында дагы. Бул кагаз юридикалык күчкө ээ эмес деп. Ээ болбосо, эмнеге көтөрүп чыктың? Ээ болбосо, эмнеге сүйүп атасың? Өзүңдүн алсыздыгыңды, өзүңдүн сабатсыздыгыңды Разаков менен Мадумаровдун мойнуна илбегин. Айткын: мен алсызмын, мен сабатсызмын, мен протокол эмне экенин билбейм, мен эл аралык саясатты билбейм, түшүнбөйм, колумдан келбей атат деп, аны мойнуңа алып койсоң, эрдик кылган болот элең ошону. Мына конституцияны да жоготушат, мыйзамдарды да жоготушат, бирок ушул эки барак кагазды биринен бирине мураска калтырып келатат. Ак үйдүн үстүнө илип албайсыңбы ошону желек кылып? Бул уятсыздык, бул сабатсыздык. Урматтуу туугандар, кайран гана сөз, кайран гана сөз. Мен ал жигитти дагы, жанындагыларды дагы тилиме да албайын деп чечтим эле, бирок кырчаңгыдай болуп тийишип атат өзү. Токтотуш керек ушундай нерсени, жакшылыкка алып келбейт ал. Эми бул шайлоо эмнеси менен айырмаланат? Бул шайлоо жарым жартылай, жарымы партиялык тизме менен, жарымы бир мандаттуудан кетип баратабыз. 54 талапкер партиялык тизме менен баратат, 36 талапкер бир мандат менен баратат. Бир мандат менен баруу дагы ушул ар бир партиянын тизмесине кирген инсандарга жеке добуш берүү идеясы дагы үч съездден бери мен баса белгилеп келем. Бул идея ошол бүтүн Кыргызстандын идеясы. Биз айтып келгенбиз: партиянын төрагасына жаккан эмес, партияга жаккан эмес, партияга акча берген эмес, элдин ишенимине ээ болгон жигиттер менен кыздар келиш керек деп айтканбыз. Мына ошол мезгилде мына идеяны алышты, бирок аны ишке ашырышы бир аз аксап атат, жумшагыраак айтканда. Азыр ошол бир бюллетенде биринчи партиянын тизмелери кетет, 21 партия ат салышып атат. Биз кечээ чүчү булак тартканда экинчи болуп чыгыптырбыз, биздин катар саныбыз экинчи экен. Жакшы болуптур, куттуу болсун дедим. Кеп санда эмес, канчанчыда эмес, кеп элдин көкүрөгүндө, жараткандын буйругунда. Кудай кааласа, кечээ бирөө айтып атат, экинчини колдоп биринчиге чыгарабыз деген ураан менен баралы деп. Буюрсун, ошол болсун. Анан бул партияга добуш бергенде ошол бюллетенде экинчи сан катар сан менен кетип бараткан бүтүн Кыргызстан болот. Андан кийин баардык партиялар бүткөндөн кийин жанында 54 мындай бир лейлек эмне деп коет эле, катак деп коебу, а ошондой элеби? Клетка тетрадьты. Ошондо 54 ошондой бир коробка болот, 54 сан болот катар: 1, 2, 5, 6, 7, 8, 54 дейт. Анан ошол биздин партияда ким канчанчы турган болсо, ошол кимди, конкреттүү түрдө кимди колдойсуз, ошол санды ошо чийип коесуз. Түшүндүңүзбү? Мисалы, Бүтүн Кыргызстан саясий партиясын тандадыңыздар, номер экинчи партия ичинен номер экинчи турат Исхак Масалиев турат, номер төртүнчү турат Орузаев Нарматова. Нуржан, сеники канча? 39. Сеники канча? Мына, 39, 40. Кандай болуп куралды булар? Биз бирөө бирөөдөн артык эмес, бирөө бирөөдөн кыйын эмес. Адилеттүү болсун, маңдайыбыздан көрөлү деп чүчү кулак тарттырдык ар бир талапкерге. Кайсы талапкер канчанчы санды сууруп алса, ошол сан менен кетип баратат. Кандай дейсиздер, адилеттүүбү? Адилеттүү. Башта кандай болчу эле? Акчасы көбүрөөктөр алдына кетип калчу эле. Эмне үчүн? Себеби добуш албаса да, депутат болуп калышат эле. Азыр ким катар санда турат, андан көз каранды эмес. Алдыңкы катарда туруп, депутат болбой калышың мүмкүн, тескерисинче, эң артында туруп, биринчи болуп калышың мүмкүн. Неге? Себеп ошол партиялык тизменин айырмачылыгы ушунда. Сизге, мисалы, мага Масалиев деп, Нарматова деп же кимди кааласаңыздар, Америкада жүрсөңүздөр да, Африкада жүрсөңүздөр да, Россияда жүрсөңүздөр да, добуш бере алат. Себеби партиялык тизме бул бир мандат, жалпы тизме. Түшүндүңүзбү? Эми кандай болот? Эгерде сиз партияны добуш тандап, партияны шайласаңыз, бирок адамды тандабай калган болсоңуз, анда бюллетень жарактуу партиянын атына кете берет эсебине. Эгер партияны тандабай туруп, бер жактагы 54 сандын бирөөсүн тандасаңыз, анда бюллетень жокко чыгат. Анда сиздин добушуңуздан пайда болбойт, партияга да пайда болбой калат, сиз тандаган жигит менен кызга да пайда болбой калат. Ошондуктан биринчи кезекте партияга добуш берип, андан кийин партиянын ичинен кимге добуш берип атасыз, ошону карашыңыздар керек. Бул өзгөчөлүк. Дагы бир чоң өзгөчөлүгү: биринчи аялдардан баштайт. Эгерде, мисалы, бүтүн Кыргызстандын мисалында айталы, 20 мандатка ээ болсо, биринчи кезекте жети кызды, жети аял кишини депутат кылат. Анан калган 13ү баягы эле баардык нерсеге күнөөкөр болгон эркектерде калат, аялдардан ашса. Себеп тизмеде ар бир үчүнчү депутат аял болсун, үчтүн бири деген, а тизмеде үчтөн кийин ар бир төртүнчү аял киши болсун деген талап бар. Демек, жети кызды кандай кылып тандап алышат алар? Ким эң көп добуш алды, ошол биринчи кетет. Мисалы, Оразаев Нарматова дейбизби же Айгүл Айдарова дейбизби же бир башка бир кыздарыбыз бар, ким бир добушка көп алган болсо дагы, ошол биринчи кетет. Андан кийин кийинки добуш алган кетет, андан кийин кийинки добуш алган кетет. Эгерде жети аял киши болуп, бирок бир да добуш албай калган аял киши болгон болсо, анда тизмеде кандай катар санда болсо, ошол бойдон кете берет. Бул аялдарга таандык маселе. Андан кийин гана анан жигиттерге кезек келет. Дагы жигиттер дагы дал ушул принцип менен: эң көп добуш алган биринчи кетет, андан кийин экинчи, үчүнчү, бешинчи болуп кете берет. Ошондуктан Лейлектен талапкер болуп чыгып аткан азамат Бишкектен да, Нарындан да, Көлдөн да, Чүйдөн да добуш ала алат, Россиядан да ала алат, Америка, Кытайдан дагы добуш ала алат. Кыргыз жараны кай жерде жүрсө, ал добуш бере алат. Түшүндүрө алдымбы? Мына ушундай принцип менен шайлоо өтөт. Экинчи маселеси: биз Жогорку Кеңешке эмне максатта баратабыз? Кыйшаюусуз биздин партиябыздын 15 жылдыгы өтөт, буюрса, туп туура бир айдан кийин. Биз 2006-жылы. 1-декабрда каттоодон өткөн партиябыз. Ар шайлоого биз өз атыбыз менен баратабыз. Шайлоодон шайлоого атыбызды өзгөрткөн жокпуз. Азыр мына 21 партия баратат, арасынан эки эле партия өз аты менен баратат, калгандар чапанды алмаштырды, башка көйнөк кийди. Былтыркы «Биримдик» деп жүгүрүп жүргөндөр бүгүн башка партия менен кетип баратат. Аны да байкаңыздар. Баягы унчукпастан, көрүнбөй арасынан өтүп кетем деген азаматтарыбыз бар. Башка партиянын атын жамынып, бирок арасына баягылар эле кирип кеткендер бар. Абайлайлы. Караңыздар, үчүнчү күн шайлоо кампаниясы жүрүп атат, бирок Кыргызстанда баягыдай эмес, тыптынч. Концерт жок, дискотека жок, улак тартмай жок, топ жапмай жок, келин отуруш жок, абысын отуруштар дагы жок. Эмне болду, жеңелер? Шайлоо кызыбай атабы? Суз болуп атабыз шайлоодо. Эми токтоно турган мезгилибиз келди. Аллах инсап берсин. Көрдүк, эч ким биздин тагдырыбызды чече албайт, эч ким биздин дасторконубузга бир сындырым нан салып бере албайт. Биздин Бүтүн Кыргызстан партиясы, Кыргызстан коммунисттеринин партиясы, идеологиясы дагы, идеясы дагы, баскан жолу дагы, кармашкан колу дагы бир. Ошондуктан Кыргызстан коммунисттер партиясы Исхак Абсаматовичти жетекчи катарында өзлөрүнүн жыйынын өткөрүп, «Күч бирдикте» деп, бүтүн Кыргызстан менен барыңыз, ошол жерден биздин идеологияны андан ары карай өркүндөтөлү деп, мына Исхак Абсаматович өткөн жылкы шайлоодо дагы биз менен кеткен, бул шайлоодо дагы биз менен кетип баратат. Биз үч гана нерсеге убада беребиз. Бул эмне? Бул тышкы, сырттан келүүчү коркунучтарды жоюшубуз керек өлкө катары. Биз ички коркунучтарды жоюшубуз керек. Үчүнчүсү, мунжу майып, жетим жесир, карыя картаңдарды бөөдө көз жашын агызбастан, мына ошолорду калкалап көтөрүп алышыбыз керек. Мына ушул үч маселе негизги. Биз Советтер Союзунун мезгилиндеги билим берүү системасын кайтарабыз деп баратам. Мен канча жолу айттым. Биз Советтер Союзунун мезгилиндеги билим берүү, саламаттык сактоо тармагына кайтарабыз деп атабыз. Биз Советтер Союзунун мезгилиндегидей айыл чарбаны илим менен айкалыштырабыз деп баратабыз. Биз жогорку окуу жайлардын баарын советтик системадагы стандартка алып барабыз деп баратабыз. Азыр баягы студенттер эле эмес, көрүп атасыздар, Жогорку Кеңеште кандай деген сабаттуу инсандар чыгып атат. Өзгөн районун Баткен областына кошуп жиберди бир азамат. Ал ким дебейсизби? Билим берүү министринин орун басары экен. Эми ошол кантип экзамен алат балдардан? Уктуңарбы ошону? Мына ушул сабатсыздыкка чекит коелу, туугандар. Мына 56-жылы жетекчилер ушул проблеманы таштап кеткен деген азаматка айтып коеюн. Мына ошол 56-жылы Кыргызстанды жетектеген азаматтар Кыргызстанда жети жогорку окуу жайды куруп кетишкен. Мына ошол жогорку окуу жайды бүткөндөр, мына абаларым отурат, бүт катар тизилишип отурат. Мына ошол кишилер, ошол кишилер курган жогорку окуу жайды бүткөндөр. Мына ушул аксакалды тургузуп алып, азыр суроо берсеңиз, ушул киши, аксакал, жооп бере алат. Айыл чарбасы болобу, экономикасы болобу, чек арасы болобу, кандай десеңиз, жооп бере алат. Бирок ал дөдөйлөргө түшүндүрүш кыйын болот. Биз ушул жол менен жүргөнбүз, ушул жолдон кыйшайбай барабыз, туугандар. Биздин жолубуз бирөө. Ал жол ушул улуу инсандардын жолу. Ал жол тазалыктын, намыстын, ыймандын, элге кызмат кылуунун жолу. Ушул гана нерселерди убада беребиз, башка нерселерге убада бере албайбыз. Себеп берген убаданын баары калп болот. Мына жерге үстүңүздөргө аны куруп берем, муну куруп берем, асмандагы шаарды куруп берем, айдагы сууну түшүрүп берем, мунун баары жомок, кызылдай жомок, бүт жетет. Аллахтан буйрук болуп, калк себепчи болуп, колдоп койсоңуздар, биз эч качан эл карап жүргөн жүзүбүздү жер каратпасын деп дуба кылабыз. Эч качан сиздер. Ушул жигитке же ушул кызга добуш бердим эле, аттиң бекер кылыптын деп эрниңиздерди тиштетпейбиз, Аллах инсап берсе деп ушул убаданы беребиз. Биз эң баасы жок нерсе үмүттү беребиз сиздерге. Үмүт, жалгыз үмүт. Ал эмне болгон үмүт? Биз башка элге кор болбой, башкаларга тең болуп, канаттуунун канатынан, тумшуктуунун тумшугунан коркпогон, колубузду жайып алып көрүнгөндөн тилемчилик болбогон, өз курсагыбызды өзүбүз тойгозгон, өз помидорубузду Түркмөнстандан ташып келбей, өзүбүз өстүргөн, өз көмүрүбүздү өзүбүз чыгарган эл болобуз, Кудай кааласа. 56-жылкы жетекчилерге, асылган азаматка айтайын: 56-жылы 15 республиканын ичинен Кыргызстанды Борбордук Азиянын отунканасы деген атка кондурушкан. Алар эмнеге отункана, кочегар Центральной Азии деп койгон? Себеп, миллиондогон тонна көмүр берген Кыргызстан болгон. Азыр биз сабаттуулардын кесепетинен келип, ошол шахталарды менчиктештирип, бүтүндөй Кытайга сатып бергендердин кесепетинен көмүрдү башка жактан ташып алып келгенге милдеттүү болуп атабыз, мажбур болуп атабыз. Биз жылда электр энергиясын кайда сатабыз деген маселе менен башыбыз ооруйт эле. Азыр сабаттуулардын кесепетинен электр энергиясын кайдан алабыз деп ооруп атат. Көрдүңүздөрбү, кандай заман өзгөрдү? Мына ушунун баарына себепчи болгон ким? Бир кесе шорпо. Бир кесе шорпо ичебиз деп жүрүп, ушул күндү келдик. Эми токтоттук, Кудай кааласа. Аллах инсап берсин, ыйман берсин, асманыбыз дайым бүгүнкүдөй ачык болсун, күнүбүз жаркылдап тийип турсун. Мына Баткендекидей болгон апааттарды, ушулардан Аллах өзү сактаган болсун. Ошондой апааттардан көкүрөгүн тосуп сактап кала турган эр азаматтарды көтөрүп чыккан касиеттүү эл бололу. Азыр эсиме келип кетип атат, мына жерде турган мына жигитти көрүп, мына Мирлан деген жигит, мына баягы көбүңүздөр айтат экенсиздер, панама кийген бала деп, панамачан бала деп. Мына ошо панамачан бала, ошо жигит. Мына ошол панамачан жигит. Биздин арабызда дагы талапкер болуп бараткан Замир деген жигит бар, азамат. Ноокат районунан бизден талапкер болуп баратат, жаш жигит. Мугалим, университетте мугалим өзү. Мына ушул эки жигит заматта эч кимге айтпай дебей, Ошто бир боз үй тигип, бүтүндөй жардамдарды өздөрү топтоп баштаган жигиттер ушулар. Мына Кемпир-Абадты дагы токтотуп калалы, элге кайрылып бакка чыккан жигиттер ушулар. Москвадагы тишинин кирин соруп жүрүп, Баткенде ушундай апаат болуптур деп, өздөрү жебей ичпей, келгиле, ошол ыйлап аткан, сыздап аткан Баткенге көмөк берели деп идея көтөрүп чыккан мына Орозайым кызыңыздар жаныңыздарда турат. 3 күндүн ичинде күн түн дебей чуркап жүрүшүп, 500 000 рубль салышты ушулар. Биздин Кыргызстандагы, мен макул эмесмин, бүтүн Кыргызстан партиясы 6 эсе көбөйтүп, 3 миллион кылып, мына ошол биздин максатка, Кулундуга бүтүндөй ар бир күйгөн үйгө бирден муздаткычты киргизип, токко сайып, мына ошол видеодон чыгып, мына агай, тапшырмаңызды аткардым деп отчет берген жигит мына ушу Мирлан Ураимов деген жигит мына. Ошол акчаны топтоп, бир тыйынын коротпостон Москвадан Бишкекке жеткирген мына ушу Орозайым кызыңыздар. Ушуларга бата берсеңиздер, ушуларга бериңиздер. Рахмат. Сөздү биз аксакалдаштырып берели. Кыздын 40 чачы улуу деп, алыстан келди деп, Орозайым Нарматовага берсек да болот эле, бирок жолу да улуу, өзү да улуу, аты да улуу, фамилиясы да улуу. Исхак деген ат дагы улуу, Масалиев деген фамилия дагы улуу. Кадамжайда ушундай депутаттык шайлоо болуп атат. Мен Исхак Абсаматовичтен кабар алганы келдим. Эл менен жолугушуу кандай болуп атат? Колдоо кандай дегендей. Мен алгоого келдим. Мен ашарга келдим, көмөкчү болуп келдим. Себеби бул киши өзүн өзү мактай албайт, өзүн өзү айта албайт. Мен барып эки ооз кайрылайын деп Кадамжайга ушундай болуп кайрылдым. Уулуңуздардын баарын Исхак Разаковтой болгонун каалайсыздарбы десем, кол чабышты дүркүрөтүп. Уулуңуздардын келечекте койдун оозунан чөп албаган таза, момун, дилгир, сезгич, эң бир керемет жетекчи болгон. Абсамат Масалиевичтей болгонун каалайсыздарбы десем, кол чабышты дүркүрөтүшүп. Эгерде ошол Исхак Раззаков менен Абсамат Масалиевди экөөнүн бириктирип койсо, эмне болот эле десем, аксакалдар айтты: «Залкардын залкары болмок», — деди. Мына, экөөнү бириктирген жигит ушул дедим, Исхак Масалиев. Бериңиз. Саламатсыздарбы, урматтуу туугандар! Так, бир жыл мурда ушул жерге келгенде биз бир сөздү айтканбыз: жетишет элди алдоону, добуш сатып алууну, бурмалоону токтоткула, жетишет деп айтканбыз. Жыйынтыгында шайлоонун кесепети менен президент да кетти, президенттин командасы да кетти, ошол кошомачылар баары тең кетти. Бирок бүгүн көптөгөн партиянын атынан кайра депутаттыкка аттанып атышат. Мен эч кимди жамандагым келбей атат, шарт ушундай экен, заман ушундай экен да, жаш кезден баштап кошоматчы болуп кетет экен адам. Бирок бир нерсе айткым келип атат: эч качан кошоматчылар президентти сактаган эмес, тескерисинче, аны кубалоого шарт түзүп берген. Бул шайлоо башкача болуп атат. Адахан абдан туура айтып атат: чай берүү, акча берүү байкалбай атат азырынча, себеби коркуп калышты. Байлардын деле акыл эси бардыр да, бүгүн акча чачсам, эртең аянтта эл топтолуп туруп, дагы кууп жиберсем, эмне болот деп. Ошондуктан мен мындай айтып атам: азыр шайлоодо 28-ноябрда жүрөк менен, акыл менен барган адамдар добуш берет, өзүнүн тууганын колдойм деген адамдар добуш берет, өзүнүн жердешин колдойм деген адамдар добуш берет. Акчага саткан жарандар шайлоого барбай эле койсун, барбай эле койсун, эч ким таарынбайт. Ошондуктан быйыл Кыргызстан Коммунисттер партиясы өзүнчө шайлоого барбайбыз деп, бирок аракеттерди бириктирип, бүтүн Кыргызстан менен кошо бир багытта кетебиз деген аракетке ишке ашырып атабыз. Азыр Кыргызстан Коммунисттер партиясынын айрым мүчөлөрү бүтүн Кыргызстандын тизмесинде бар, менден башка. Биз кызматташып атабыз. Себеп эки. Биринчисин Адахан Кимсанбаевич айтып кетти: максатыбыз бир, оюбуз бир, жолубуз бир. Бир аз партиялык айырма болушу мүмкүн. Экинчиден, мени көбү сурап атат: сен эмне эле ушул Мадумаровго жабышып алдың? Эми акыркы 9 жыл менин атам Абсамат Масалиевич жанында, Адахан Кимсанбаевич жанында жүргөн, чогуу депутат болушкан. Мен тамашалап айтам, аяш атам дейт. Чын эле аяш атам да, атам менен дос болсо. Мен ойлоп атам, ушундай тарбия алган киши жамандыкка үйрөнбөйт. Балким, бирөөгө тили жакпайт, катуураак сүйлөп коет, көзгө сайып коет, бирок чындык ушундай болот да. Кошоматчылык тескери болот да. Асманга чыгарып мактап, бир күндө тебелеген президенттер үчөө, төртөө болуп калды. Кечээ эле мактагандар тебелей баштады. Тескерисинче, Адахан мен аларды коргой баштадык, кой, тийбегиле, алар кетип калды деп. Азыр деле ошо кайталанганга бар мүмкүнчүлүк. Мен айтып кетет элем, бүгүн төргө отурган президентке бир гана жолу бар: элге аралашпаш керек, шайлоону таза өткөрүш керек. Ошондо эл кимди шайласа, ошону менен иштеш керек, башка жол жок. Бурмалайм, өзүм команда кылам десе, анда тагдыр кайталанат. Мен сиздерге, туугандар, кайрылгым келип атат. Мына, Адахан айтып кетти, чучук кулакта бүтүн Кыргызстандын тизмеси экинчи номер болуп кетти. Менин көз карашым боюнча, менин пикирим боюнча, менин сунушум боюнча, экинчи эмес, биринчи болуш керек, саны боюнча биринчи болуш керек. Кыргызстанда көпчүлүк жөнөкөй жарандар бүтүн Кыргызстандын тизмесин колдосо, адашпайт. Мына, Адахан айтып кетти, биздики жөнөкөй эле талап. Биз кендерди четке сатып байыбыз деп айтпайбыз, биз паланчаны камайбыз, түкүнчөнү атабыз деп айта албайбыз. Аны сот гана чечет, алдын ала айтылбайт эч ким. Мына, бир көрдүк, бир топ жигиттер камайбыз, камайбыз деп, бийликке келгенден кийин дос болуп калышты. Андай болбойт. Чындык баарына, мыйзам баарына тең иштеш керек. Эмне үчүн азыркыга чейин айрыкча аксакалдар, жаштар билбей калышы мүмкүн, аксакалдар мына Исхак Раззаков деген атты укканда «о» деп калышат, сыймыктанабыз дейт. Кадамжайда Абсамат Масалиевичтин атын айтканда «о, биздин аксакалыбыз» деп калат. Аларды эмне бириктирген? Ал кишилерди ар кандай убакытта иштеген, аларды бир гана нерсе бириктирген: тазалык, чындык, эл үчүн ак эмгек кылган. Болду, башка эчтеке жок. Мага атамдан бир да байлык калган жок, бир да завод, фабрика калган жок. Мен эч качан өкүнгөн жокмун, мен сүйүнөмүн. Себеби мен эч кимден уялбайм, бетке карап, таза сүйлөп, ачык сүйлөп жүрөм. Ошондуктан, туугандар, атам китебинде жазыптыр: мен 9 же 8 жашта болгондо Исхак Раззаков Таш Көмүргө келгенде, пенсионер болуп үйүбүзгө келгенде, мен менен таанышыптыр да. Атам китепке жазган. Ошондо атың ким дегенде, атым Исхак дептим да. Мен эсимде жок, бирок кийин түшүнө баштадым. Бул ат мага чоң жоопкерчилик берди. Өзүмдүн тең туштарыма окшоп мен тарака тура кылып жүрө албайт экенмин да. Абсамат Масалиевичтин баласы болгондон кийин мен чектелгем, демократия болгон эмес. Кечки саат 7ден кийин үйдөн чыгарбайт. Пионер лагерь, пансионат деген тыюу салынган. Бир гана бизде пансионат болчу. Укам экөөбүз 26-майда чачыбызды алдырып, алыс деген айылга жөнөтөт эле. Мына силерге пионер лагерь, туугандардын арасында өрүк тергиле, тамеки тизгиле, иш кылгыла. Мен миң мәрте ыраазымын атама ушундай тарбия бергенде. Мен чын айтканда хандын жакшылыктарга көнгөн эмес экенмин. Мен ыраазымын азыр, эч кимден карызым жок, эч кимге милдетим жок. Мен сиздерден суранат элем, урматтуу туугандар. Түшүнүп турам, шайлоодон эл тажап атат, чакырганда жыйналышка барыш оңой эмес болуп атат. Айрыкча бүгүн мына бизде Кыргызстанда баягы күз келгенде чын эле той тополоңдор, күнүгө тойлор болуп атат. Бирок уккан киши үйгө барып айтып барсын, көргөн киши үйгө барып элге жеткирип берсин. Келишти балдар, келишти талапкерлер, жете жаштар да жетелеп келди. Мен түшүнүп турам, кээ бирлер айтат, булар чалдарга эмне керек деп. Мен өзүмдү чал деп сезбейм. Депутаттык кызматты аткарганга кудуретим жетет. Азыр кабыл алган мыйзам, азыркы шайлоо мыйзамдын долбооруну 2020-жылы ноябрда мен сунуштагам. Ошондо депутаттар баш тарткан, болбойт деп. Анан бийлик алмаш кийин болот деп коюшту. Айла жок. Кандай болсо да мыйзам өзгөрүлдү. Азыр ушул мыйзам менен биз жаңы парламент шайлайбыз. Бирөөлөр айтат, силер азыр парламентке барып туруп аларды кубалайсыңар. Андай эмес. Мамлекетте баардык кызматта иштеген кызматкерлер эл үчүн кызмат кылганга милдеттүү. Президент Жогорку Кеңеш менен иштеш керек, Жогорку Кеңеш президент менен иштеш керек, өкмөт жооп бериш керек. Ошол принцип менен кетиш керек. Ал эми мыйзам боюнча талаш болот, тартыш болот, ошо менен турмуш өтөт да. Ошондуктан, туугандар, мен сиздерге кайрылат элем, бир сураныч бар. Бүтүн Кыргызстандын 21 партиянын тизмесиндеги экинчи номурдун Кыргызстан боюнча биринчи кылып койсоңуздар, иштеп беребиз сиздерге. Рахмат. Көп жерде айтат бизге, дейт, ошол Роза айым Нарматованы алып келип бергиле дейт да. Бир кездер болгон, бизде дагы аксакалдар ушундай деп айтылган. Ошол ким чындыкты айтып турса, чыркыратып турса, ошол кишиге, ошол адамга, анын улуубу, кичүүбү, аял кишиби, эркек кишиби, ошого карабастан чындыкка суусаган жерге чындыктын үнүн уккусу келген эл дайым ушинтип суранып турат экен. Мен ушу Орозо айым карындашыбызга сөз берердин алдында айтаарым ушул: бул чоң сыноо, бул чоң сыноо. Бир күн көкөлөтөт, 5 күн көкөлөтөт. Көкөлөгөндө көкөлөгөндү билип жүргөн инсандар түбөлүктүү элдин оозунда калып калат. Муну эмнеге айтам? 5 күн, 10 күн чыгып сүйлөп койгон азаматтарды сиздер дагы айттыңыздар, ошого кошул, баланчыны кошуп ал, жакшы сүйлөп атат, түз сүйлөп атат деп мени кимдерге гана кошкуңуздар келбеди. Кана алар? Кайда? Жок. Түбөлүктүүлүк бул башка. Ошол Орозо айым карындашыбыз былтыры да биздин тизмеден депутаттыкка барып, депутат болуп, мандат албай калган гана кыз ушул. Себеп биз 6 миллион сом акча менен 5 миллиард сомго каршы турдук. Ал биздин күч эмес. Ал мына ошо сиздерге окшогон жүрөгү таза инсандардын напсисинин жеңгенинин күчү болду. Не деген акчалар чачылбады? Не деген арактар куюлбады? Не деген шорполор берилбеди? Ошого карабай, ну кээде анча мынча напси деген жаман да. Шорпосун ичип алсак дагы кирип бүтүн Кыргызстанга добуш бергениңиздер үчүн. Сиздердин жеңишиңиздер болду. Ошого карабай туруп, биз айттык: шайлоо өтө чоң мыйзамсыздык менен өттү. Биз 14 мандатка ээ болдук. 14 киши өттүк, өзүмдүн маселемди чечтим деп, куйрукту кыркып коюп, унчукпастан тымпыйып кирип отуруп алсак болмок эле, жарашат эле бизге. Кандай дейсиздер? 10 жыл күрөшүп отуруп келдик деп айтсак болот эле. Бирок жападан жалгыз өткөн партия катарында аянтка чыгып айттым мен: биз бул мандаттан баш тартабыз. Себеп, арам жол менен келген мандаттын бизге кажети жок, биз таза жол менен келебиз. Мына ошондо дагы сиз алып койсоңуз болот эле, мээнет сиздики эле, бийлик сиздики эле деп чыккандар болду. Жок, биздин пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айткан экен: өзү жулунуп барганда колдобогула, себеп Аллах алар менен эмес деп. Өзү жулунуп барган бийликтин түбү жакшылыкка алып барбайт деп айткан экен. Биз тешиктен түшө турган киши эмеспиз. Биз, Аллах кааласа, Жараткандын буйругу менен, элдин колдоосу менен эшиктен салтанаттуу түрдө кире турган кишилерденбиз биз. Мына ошол кездеки бүтүндөй чыркырап, ачыкты ачыктай, таттууну таттуудай кылып айтып жүргөн Орозайым Нарматовага сөз кезегин берели. Келиңиз. Саламатсыздарбы, урматтуу күн жүрөктүү мекендештер! Илгери Раматылык апам айтып калчу эле да, ушул Кыргызстанды түрө кыдырып иштеп жүргөн менин ата энем. Апам айтып калчу эле, ушул 2 жыл Исфанада иштеп кеткен. Исманыга бардык, ошол жерде 2 жыл жашаганбыз. Абдан керемет эл жашаган жер. Ошол жердин суусун ичкенбиз. Кызым, сен ошол жердин энелериндей, ошол жердин кыздарындай кыз болсоң, жаман болбойсуң деп, ар бир ушул биздин Кыргызстаныбыздын керемет касиетке ээ болгон биздин эжелерибиздин, апаларыбыздын сонун бир мүнөздөрүн мага ушинтип жугуп калсын деп тарбиялап кеткен эле. Мен буну менен эмнени айтып турам? Баткендин тургундары деги эле ушул апалар чындыкты айтканды, чындыкты тандаганды жакшы көрөсүздөр. Ошолордон кем калбай мен дагы чындыкты айтайын деп, бирок эмнегедир ушул кээ бир адамдарга жакпай калдым. Мен 11-классты бүтүп, Москвада окугандан бери бийликтеги деги эле ушул чоңдордун арасындагы жанагындай бузук оюндар бар экенин билчү эмесмин. Кыргызстандагы бар жок саясатчылар элдин тагдырын ойлогон азаматтар деп ойлоп адашып жүргөн экенмин. 2017-жылы мен муну айтпайын дедим эле, агайым уруксат берсе айта берсем деп атам да, агай. 2017-жылы 25-мартта Садыр Жапаров келип камалып калганда, мен ушул Садыр Жапаров Кумтөр деп камалды деп ыйлап, Адахан агайга келгенмин да. Агай, мени кабыл алып коюңузчу, мен Садыр Жапаровдун жанында иштеймин, Ош области боюнча координатормун Мекенчилдин, Садыр Жапаровдун ушул Кумтөр маселесин көтөрүп атканын колдоймун десем, улуу башын кичүү кылып мени кабыл алган. Анан ошондо мен Адахан агайдан сурадым эле: агай, ушу Садыр агай айтат сизди Каркыраны сатып ирди деп, ушул чынбы деп сурасам, агай мени карап эле таң калып калды да. Кызым, деди, сен канча жаштасың деди. Мен анда 23тө элем. 23төмүн десем, анда сен көптү окуп, көптү билишиң керек экен деди. Ошондо Садыр Нуркожоевичти жамандаган жок. Анан мен ыйлап сурандым да: сизден сураныч, Садыр Нуркожоевичтин камалып калгандыгы боюнча, анын балдары Атамбаевдин бийлигинин учурунда сабалып, кордолуп жаткандыгы боюнча өзүңүздүн пикириңизди айтып, канатыңызга корголоп чыксаңыз деп суранганмын. Агай ошондо биздин бир сөзүбүздү жерге калтырбай, башка ушул өзүнүн азыркы жанында Садыр үчүн жан берем, башымды байлайм, жардан ары секирем дегендер жанында турган эмес, бир гана Адахан Кимсанбаевич турган. Барып Бишкекте чукулунан түз эфирде маалымат жыйынын уюштуруп, ошол жерде баягы жыландан балапанын коргогон чымчыктай болуп Садыр Нуркожоевичти колдогон. Ошондо: койгула муну, сабабагыла, сойбогула, бул азыр мыйзамсыз камалып атат, силер адилеттүү сурап алсаңар болот эле да деп. Садыр Жапаровдун. Каркыра боюнча Адахан Кимсанбаевди күнөөлөгөнүн, Баткен боюнча күнөөлөгөнүн өзү билет экен. Бирок бизге ошол кишини жаман көрдүрбөй, кайра аны коргоп чыгып, ал ыйлап атканда атасына барып топурак салган кишини мен кечегиде Адахан Кимсанбаевди жамандап атканын көрүп алып, ушунчалык жаман болдум да. Адамдар эмнеге мынча эки жүздүү болот? Ата энем мага элдин баары башкача мүнөздүү деп айтпады беле? Эмне болду? Бийликке барса эле өзгөрүп кетеби? Кантебиз биз? Мамлекет кимге ишенебиз деген бир жүрөгүм канады ошондон уламчы. Анан кийин мына бир жылдан бери ошол Садыр Нуркожоевичтин айланасында оролуп алган көпөстөрдү көрүп, мен чыдабай өз чындыгымды айтып чыктым да. Кезиндеги Таластагы жер үй 5 миллиард долларга татыган кен байлык. Муну кыргыз эли өзү иштетишибиз керек, өзүбүздүн азаматтарыбыз бар, келгиле, кыздар, балдар, мени колдогула деген Садыр Нуркожоевич өзү барып, кайсы бир олигархтарга лентасын кесип, жер үйдү өткөрүп берди. Анан мен айтып чыктым: «Садыр ага, сиз өзүңүз айтпадыңыз беле, бул элге иштейт деп?» десем, аны коргоп, колдоп чыгып аткан азаматтар, мени жамандап аткан азаматтар «Жер үйдөн 5 миллиард сом налог калат» дейт. 5 миллиард сомду сен долларга чагып көрчү. 5 миллиард долларга тата, андан да көп керек болсо көп. Жер үйдөн алтыны 5 миллиард сомго алмашып калдыбы? Ал жерде экологиялык, экономикалык катастрофалар болот. Ошолордун баарын билип туруп, өзүнүн бийлигин сактап калыш үчүн ууру көпөстөр менен соодалашып, ошолор менен кучакташып келип, кезинде аны коргоп чыккан бүтүн Кыргызстандын лидерин жамандап чыгуу кандай адамдын сапатына ылайык дейм да. Мен бул жерде жамандап, жаман айткым келген жок. Бирок кечегиде түз эфирде өзүнүн маалымат жыйынында президент айтып атат: «Ал чыканактай, чүкөдөй кызга теңелмек белем» депчи. Эгерде теңелбесе, мен агамдын табытын алып келген кызмын. Мен эмне, Батукаевмынбы? Мен адам өлтүрдүмбү же мен уурулук кылдымбы? Мен сиздердин мына Баткен элинин 60 пайыздап чет мамлекетте буту какшап, жүрөгү канап, көз жашында кусалык менен жашап жүргөн мекендештердин катарындагы мигрантмын. Адахан агайыбыз айтат: «Өзүңөрдү мигрантмын дебегиле» деп. Рахмат. Мигрантмын дебегиле, силер эл багар, журт багар, убактылуу жашап, иштеп жүргөн мекендешсиңер, эч качан мигрантпыз дебегиле деп барып, бизди сооротуп, бизге күч берип келет ар дайым. Кайсы саясатчы барды бизге, биздин абалыбызды сурап, силер эмне жеп атасыңар, эмне, кантип жүрөсүңөр, силердин үнүңөрдү ким жеткирип атат, Кыргызстанга качан келесиңер деп ким кабар алып барды? Мына 10 жылдап, 12 жылдап кызматы жок болсо дагы, биздин укугубузду коргоп, былтыры пандемия учурунда миңдеген ушул биздин мекендештер чек арада өтө албай, квартираларынан, батирлеринен кубаланып, жумушу жок, ачка калып, нанды талкан кылып жеп жаткан биздин мекендештерди дагы Казакстан менен сүйлөшүп өткөрүп койгон ушу Адахан агайыбыз. А бирок ушундай улуу иштерди жасаганын агай айтпайт. Пандемия учурунда ачка калган элибизге, көптөгөн кыйналып аткан мекендештерибизге өзүнүн моралдык, материалдык миллиондогон жардамдарын берип атты. Биз айтып чыгайлычы: «Агай, сизди бунун тили эле бар, бул эч нерсе жумуш кылган эмес деп айтат го» десек, «Айтпа, мунун баары Кудай ыраазычылыгы үчүн» деп бизди дайыма тыйып келет да. Анан бүтүн Кыргызстандын программасын айтпайсыңарбы? Бийликти жамандабагыла, программаңарды айткыла. Өзүңөр ушул Жогорку Кеңешке келип калсаңар, бийликке келип калсаңар, эмне жумуш аткарасыңар, кантип тагдырды өзгөртөсүңөр деген да суроолорду жазып атышат. Агай ар дайым айтат: «Биздин программа бул мыйзам, тазалык, тартип, ыйман» дейт да. Муну мен түшүнбөйт элем, эми ушул дагы программабы депчи. Башында жаңы келгенимде бул кантип программа болушу мүмкүн деп. Бирок көптөгөн китептерди окуп, көптөгөн ушул маалыматтарды алсам, баягы биздин кыргызда бар да, бөлөк, бөтөн журттун, бөтөн элдин ушул философтору дейбизби, ушул улуу ойчулдары айтса, ий, ушул айтыптыр деп суктанбайчы. Бирок Адахан агайыбыз айтса, түшүнбөйт экенбиз. Германиянын канцлери Отто фон Бисмарк айткан экен да: «Дүйнөнүн эң мыкты программасы болсо дагы, мыкты ушундай бир долбоорлорду алып чыксаң дагы, адамың, тандаган адамың жакшы болбосо, мамлекет өнүкпөйт», — деп. Демек, биз азыр Швейцария дейбизби, Сингапур дейбизби же болбосо Малайзия дейбизби, ошолордун программаларын алып келип алып, Кыргызстанды баланча күндө моминтип өнүктүрө беребиз деп сиздерди алдап эмне кылабыз? Башы таза болсо, биздин жетекчилерибиз, Жогорку Кеңеште отурган адамдарыбыз таза болсо, башкалары коркуп уурдабайт. Бюджет — бул чака. Ошол чакаң тешик болсо, аны алтын менен, сүт менен, бал менен толтурсаң да толбойт. Ошол тешик — бул коррупционерлер. Коррупционерлер кимден коркот? Таза Адахан Кимсанбаевич агайыбызга окшогон азаматтардан коркот, чындыкты айткан азаматтардан коркот. Мына ушундай билимдүү, таза, улуу ушу Исхак абабыздай агаларыбыздын артында шакирт болуп, ошолордун улуу инсандар жолунда кетип атканыма мен дагы кубанычтамын. Кулундуда Масалиев деген биздин Замир агабыз, сегизинчи полядагы ушу Эркебаева деген Эркебай аксакал, ыраматылык аксакалдын небереси Назира деген кызыбыз ушул Баткен окуясында абдан чоң жардамдарын берди. Азыр ошолор ушул жерге өздөрүнүн жакындарын жиберишти. Ошолор Москва шаарынан сиздерге чоң чоң саламдарын жолдошту. Жалпы ушул Москвада, чет мамлекетте жүргөн мекендештердин атынан сиздерге салам жолдойм. Мен каалайт элем, ушундай таза, акчасы жок болсо дагы, бийлиги жок болсо дагы, бирок сиздердин араңыздардан чыккан, бизге окшогон, Адахан агайга окшогон, чыныгы карапайым журттун, элдин уул кыздарын тандап алышыңыздарды, сиздердин үнүңүздөр трибунада жаңырып турушун каалайт элем. Рахмат. Рахмат, тилектер кабыл болсун. Эми түздөн түз мына ушул биздин Лейлек жергесинен бараткан талапкерлер, биздин Бүтүн Кыргызстан партиясы Кыргызстандын бардык бурчунда сиздердин талапкериңиздербиз. Бирок ар бир инсанга жеке ушундай жерлерди бөлүп берип койгонбуз, түшүнүп? Сиз ушул жерде өкүлсүз, сиз ушул жердеки маселенин баарына жооп бересиз. Жооптуу кылып, баягы көп суур ийин казбайт, ийин казса терең казбайт дегендей болуп, 54 депутат Лейлекке жооптуу болбойт, эки депутат жооптуу болот. Ачуусуна да, таттуусуна да ошол эки депутаттан биз сурап алабыз. Ошол Нуржан, Сагын деген азаматтар, жигиттер, булардын дагы кыскача ой пикирин угуп коелу. Суроолор болгон болсо, үч төрт суроого жооп беребиз, себеп мындан ары карай Баткенге кетебиз. Кудай кааласа, эртең жолугушуубуз Баткенде, эртең менен 11де, андан кийин түштөн кийин саат 2, 2:30дарда Кадамжайда. Ошентип анан ары карай Ноокат, Ош, Кара Суу болуп кете беребиз. 44 райондорду кыдырып бүткөнчө убакыт өтө тар, шашылыш. Ошондуктан туура көрөсүздөр. Эки талапкерибизге кимиңер баштайсыңар? Нуржан деген жигит, өзүңөрдү тааныштырып. Биз жыйын өткөрүп кеткенден кийин бүттү, жолуктук, биз жолугушууларды бүтүрүп койдук эмес. Силер көчөмө көчө, айылма айыл жүрөсүңөр, ар бир айылга барып кирип чыгасыңар. Кийинки келгенде бул жигитти тааныйсыңарбы дегенде, момундай болуп унчукпай туруп калса жигиттер, анда сөз угуп калабыз, тааныйбыз, билебиз деп. Мына айтып атпаймынбы, азыр могу Мирланды сурасам, элдин баары кол чаап жиберип атат. Оразайымды сурасам, кол чаап жиберип атат. Асамидин деген мырза турат бул жерде, Мухиддинов, ал жигитти сурасам, кол чаап жиберип атат. Силер ушундай таанылышыңар керек. Ал үчүн тез тез келип кызмат кылып туруш керек. Кудай колдосун. Саламатсыздарбы, мен урматтуу, касиеттүү жердештерим, мекендештерим! Мен баарыңыздарга ыраазычылык билдирем ушу бүгүнкү биздин жолугушууга келип бергениңиздер үчүн. Мен ушул Бүтүн Кыргызстан саясий партиясы менен улуу жолго аттанганым үчүн биринчиден абдан сыймыктанам. Бул улуу инсандар жолунда мен дагы ушу биздин сыймыктуу чыгаан уулубуз, атабыз Исхак Разаковдун жолун жолдогум келет. Артында турган инсандар Адахан Кимсанбаевичтай болгум келет, Исхак Абсаматовичтей болгум келет. Шайлоо баштала электе, мындан мына баарыңыздарга белгилүү, ушул 10-15 күн мурда, 10 күн мурда биздин өлкө башчыбыз айтып кетти, ушул биздин партияга бул ачык эле каралоо катары баары баалап атат. Мына. Лейлекте биз ошо шайлоо үгүт иштери башталгандан бери баарыбыздар көпчүлүк менен, эл менен жолугуп иштеп атабыз. Баары айтып атат, бул туура эмес, ушул бүтүн Кыргызстанга пут тосуп, шайлоо баштала электе бул жогорку кызмат адамы ушундай каралап атканы, бул абдан өкүнүчтүү. Бул шайлоо кандай таза өтөбү, таза эмес өтөбү, бул күмөн жаратат биз үчүн, айрыкча жаштар үчүн. Бул туура эмес кабыл алып атат биздин баардык мына Лейлек районунун жаштары, аксакалдар, бүт эле жердештерибиз айтып атасыздар. Анан мына араңыздарда жалаң эле мындай көпчүлүгүңүздөр жашы 50дөн өткөн аксакалдар, апалар, энелер отурасыздар. Мындан 6 ай мурун, 6-7 ай мурун, ошо биздин өлкө башчыбыз кечээ айтып кетти, бир жыл мурунку, 6 ай мурунку окуяны бир жыл мурда болгон деп айтып атат. Бул Лейлек элинен кечеги болгон окуялардан бул кабары жоктугун билдирип атат. Ошол айрыкча ошо Максаттагы, жанагы Баткендеги болгон окуялар бул көпчүлүгүңүздөрдүн, айрыкча ошо биздин сыртта жүргөн мекендештердин жүрөгүн оорутту. Бишкекте турган мына биз Баткен эли, айрыкча ошо Баткендин активдүү жаштары, инсандары чогулуп, биз ошол тополоңдордо Баткен элини кайрадан калыбына келтирүү дирекциясын ачтык, жардам берүү штабын ачтык. Ошол жерде биз ачкан штабтын 3 күн ичинде 23 миллион сомдон ашык жардамды биз элге түздөн түз күнүгө төрт беш фуралап, ушинтип элге жардам жиберип аттык биз Лейлектен, Бишкектен Лейлекке. Андан сырткары бир ошол окуялар басаңдагандан кийин 15, 17-май күндөрү биз аттуу баштуу кишилер менен келип, ошол Баткен районунун Суу бою Карабак айылынан баштап Карабак, Ак Сай, Көк Таш, Таш Тумшук, баардык айылдарга барып, бул жагы арка Максатка чейин барып, ар бир ошо жана биздин көз өткөн баатырларыбыздын үйүнө куран окуттук, акчалай жардамдарды бердик жана ошол өзүбүз ала келген көптөгөн бул мындай материалдык, моралдык жардамдарды берип, баарыңыздардан кабар алып кеткенбиз. Араңыздарда эми бизди байкагандар да барсыздар. Дагы бир орчундуу нерсени айтайын. Мен мына көпчүлүк биздин ошол окуяларда бизге көзүбүзгө көрүнүп калды. Ошол окуяда көп видеолор Ватсаптан, мына социалдык тармактардан тарап атты. Көпчүлүгү ошол жерде аялдар, биздин аталар, энелерибиз эле калыптыр да. Баткен облусунан бул 200 миңден ашык биздин жарандарыбыз сыртта жүрөт, эмгектенип, миграция кагылып. Ошонун бир 30 проценти мына Бишкек шаарында, Чүй облусунун тегерегинде жүрөт. Биз аларды сөзсүз түрдө өзүбүздүн жерибизге кайтарбасак, бул кесепети, келечеги абдан кыйын болот. Себеби бул жакта эч кандай биздин ушундай шарт, жумуш орундары түзүлбөгөндүктөн, бийлик тарабынан, ошол жогорку кызматта иштеген мына өкмөт тарабынан Баткен элине эч кандай көңүл бурулбагандыктан, ошол себептен жумушсуздуктун кесепетинен баары сыртка агылып кетип атат өз бактысы үчүн жумуш, рахмат, ошо жумуш эмесин издеп. Анан дагы бир орчундуу маселеге сиздердин көңүлүңүздөрдү бургум келет мен. Биздин мына Баткен, Лейлекте көптөгөн проблемалар бул Жогорку Кеңеш тарабынан эч кандай мааниге эмес. Мына Баткен жөнүндө өзгөчө укук берилди, азыр өзгөчө статус берилди. Ал статусунда иштеген эч кандай натыйжасы элге ачык эле көрүнө элек, муну баарыңыздар көрүп эле турасыздар. Ошондуктан Кудай буйруп, сиздер колдоп, биз ошол Жогорку Кеңешке, Жогорку Кеңештин депутаттык кызматына шайланып калсак, Лейлек үчүн, Баткен эли үчүн түнү күнү кызмат кылганга даярбыз. Рахмат. Саламу алейкум, Лейлек сүлүктүү элинин бир туугандарым! Аллах насип кылып, Жогорку Кеңешке депутат болгонго мына талапкер болуп отурабыз. Мындан бир жыл мурда Адахан Кимсанбаевич экөөбүз сүйлөшүп отуруп калдык элек. Мен өзүм негизи мына Оразайым Нарматовго окшоп, бул эми Кыргызстандын жараны, бирок улам сайын Москвага барып, бир аз иштеп, кайра Кыргызстанга келип отурат. А менин оюм вообще Кыргызстандан биротоло үй бүлөмдү алып барып, Москвага, ошо Россиянын бир жерине жайгашып, гражданствосун алып, ошол жактын жараны болоюн деген ушундай бир чечимге келип калгам да. Себеби эмнеде? Себеби үмүт үзүлүп баратат. Үмүт үзүлүп баратат. Биздин Кыргызстан оңолобу же ушул бойдон эле мамлекет болуп жоголуп кетебизби деген бир ушундай эмелер бар. Бул оюмдан мени, мен жалган айтпайм, мына Адахан Кимсанбаевич өзү кайтарды. Бул киши менен сүйлөшкөндөн кийин мен башка нукка бурулдум. Буюрса, Адахан Кимсанбаевич мына өзү дагы силерге элдин алдында убада берди. Мына артыбыздан ушундай жаштарды ээрчитип баратабыз. Буюрса, ушуларды тарбиялайбыз, үйрөтөбүз, кантип Кыргызстанды туура жолго салып, жакшы жашоого алып келгенге. Эми көпчүлүк азыр депутаттыкка коюп атканда, талапкер болуп, элдер мындай суроо берип атат: «Сагын депутат болуп келсең, сен бизге мынуну салып бересиңби, мынуну кылып бересиңби?» деген суроолор болот экен. Мен байдын баласы эмесмин, миллионердин баласы эмесмин. Мен ата энем жөнөкөй мугалим, атам рахмалла өтүп кетти, жөнөкөй мугалимдин үй бүлөсүнөн чыккам. Мен сиздерге бир нерсе куруп берем деп убада бере албайм. Мен сиздерге убада берем: өтүп кетсек, буюрса, элге иштей турган мыйзамдарды кабыл алып беребиз. Түшүнүктүү болсун бир мисал менен. Азыр мына ата энелер балдарыны бир жерден экинчи жерге көчсө, мектептерге алып барса, балдарыны мектеп албайт. Алса дагы, анын личный делосу бар, медицинский карточкасы бар, ошолордун ата энеси жарым жыл чуркайт. А эмнеге ошол эки мектеп бир баланы кабыл алып, экөөнүн ортосундагы мамилени мектеп аралык өздөрү чечип ала албайт? Больницага ооруп бардыңыз, операция болоюн деп. Лейлектен барсаңыз, айтат: «Барып Лейлектин больницасынан мага направление алып кел», — дейт. Сиздин бир бутуңуз жерде, бир бутуңуз көрдө жатат, туурабы? Кантип биз ошентип направление алабыз? Ошол мыйзамдарды элге иштей турган кылып, Кыргызстандын кайсы аймагында болбосун, кайсы больницага барсаңыз, сизди милдеттүү түрдө кабыл ала турган кылыш керек. Ошол эми айта берсе көп, сөз көп. Буюрса, мына Нуржан экөөбүз азыр Адахан Кимсанбаевичти узатып Баткенге, анан келгенден кийин Кара Суудан баштап, Катыраңдан баштап, Маргун, Даркун, баардыгын айланабыз. Жеке ар бириңиздер менен ушинтип топтошуп сүйлөшөбүз. Мындан сырткары өзүбүздүн койгон да программаларыбыз бар буюрса. Анан бул балдар каяктан чыгып калды, асмандан түштүбү, булар парашютисттерби дебеңиздер. Биздин азбы көппү 10 жылдай тажрыйбабыз бар. Менин атым Сагынбек Кудаяров. Сүлүктүү шаарында Сапарбай Туратович деген агай болот, анча мынчаңыздар билсеңиздер керек, Дом культурада директор болуп жүргөн. Ошонун баласымын. Мен 10 жылдан бери Минфинде иштейм, Министерство финансов. Кесибим боюнча экономист, юристмин. Буюрса, мыйзам кантип кабылданат, мыйзам кантип өткөрүлөт, мыйзам кантип иштейт, ошол боюнча азбы көппү бир аз тажрыйба бар. Калганын билбеген, түшүнбөгөн нерсебизди мына турган агайлардан жакшылап үйрөнүп алабыз. Уруксат берсеңиздер, мен өзүм сөзүмдү жыйынтыктайын. Рахмат. Рахмат, тилегиңди Кудай берсин. Баягы көнгөн адаттагыдай эле мага суроолорду аябай жаадырыпсыздар. Мен эки ооз сөз менен жооп берип кете берейин. Ассалому алейкум, Лейлек жергесине кош келдиңиз дейт. Катыраң айылындагы Апрельский алтын кенинин тегерегиндеги көйгөй: күч органдары тарабынан басым жасалып, элди кылмыштуулукка түртүп, акырында жети киши соттолуп, сот жообуна тартылып, бүгүнкү күнгө чейин сот аягына чыкпай атат. Эгерде ошол Катыраң айылындагы Апрельский алтын кенине эл барбы? Ошол жерде барбы эл? Бар болсо, аксакал, элди уюштуруңуз дагы, айтыңыз да. Отура бериңиз, отура бериңиз, рахмат, отура бериңиз. Эл чечет да, айланайындар. Бишкектен келген Мадумаров, Бишкектен келген Масалиев же Москвадан келген Нарматова чече албайт да. Биз сиздерден беш бетер, биз ал жердин тургуну да эмеспиз. Мен 12 жылдан бери көчөдө жүргөн бир жумушсуз жигитмин да. Эл барбы, садагаларым, ошол жерде? Калың журт барбы ошол жерде? Туруңуздар, туруңуздар дагы. Жок, сизди тур деп айткан жокмун. Эл турсун дагы, айтсын өзүнүн пикирин. Мына Кадамжайда Шамбисай деген алтын кен заводу, алтын кен иштетебиз деп чыкты, көрдүңүздөрбү? Ошол Шамбисайда бүтүндөй Кадамжай районунан эл коктуга батпай кетти, тоонун эки бетине чыгышты го. Мына Ютубту бассаңыздар, турат го, ошол жердеги Майдан айылындагы сюжеттер турат. Эл чечет, садагаларым, эл чечет. Анан анча мынча тил ала турган аксакалдарды чакырып туруп эле бир табак аш кылып койсо, «Болуптур да» деп койсоңор, ошондой болот да. Аксакалдар, бекем тургула да. Жигиттер, ар бир эл өз жеринин ээси ошо киши. Мен апрель кен казуу боюнча сиздин оюңуз деген экен, мен ушинтип жооп берем: өз тагдырыбызга өзүбүз ээ бололу. Сизди өтө билимдүү адам катары эсептейм дейт. Рахмат. Социология, буржуазия жана капитал, ушул терминдерди толугураак айтып бересизби? Китептен окусам, коом жана эл дегендей түшүнөт экенмин. Китептен көрө сиздин айтканыңыз мага абдан түшүнүктүү болот дейт. Китеп окугандан зеригебизби? Мен бирден берип турчу. Китепте жазса, ошол туура эле жазган. Социология деген, социум деген бул коом. Логия деген бул изилдөө деген. Коомду изилдөө деп которулат. Социология деген. Туура эле жазылган. А буржуазия деген бул коом. Буржуазия деген коом бул баягы чөнтөктө тыйыны барлар, завод, фабрикалары барлар, мына ошолор өзүнчө бир класс. Ал коом эмес, мындай бир түзүм эмес, ал катмар. Дыйкандар дегендей, мугалимдер, интеллигенция дегендей, буржуазия деген ушундай термин. Капитал деген бул кыргыздар эмне деп коет? Дарманың барбы деген сөз да. Ушул да. Мына аксакалдар белге түйүп алып жүрөсүңөр го. Дам берет деп коет. Ошону капитал деп коет. Капиталыңыз канчалык көп болгон болсоңуз, Жогорку Кеңешке ошончо тез барасыз. Себеп ошол белди чечип туруп, кичине чекесин ыргытып коесуз, сизди колдоп беришет. Анан барып билгениңизди кыласыз. Себеп элди сиз сатып алдыңыз. Капитал ошол тыйын. Капитализм деген тыйындардын коому деген. Социализм деген бул элдин коому деген. Эл. Социализм. Капитализм бул тыйындын. Ал жерде тыйын кымбат, социализмде эл кымбат. Мына ошо социализмди курабыз деп бүтүндөй өмүрүн арнаган улуу инсандарды азыр атап өттүк. Элди курабыз, элге мамлекет кылабыз деген. Мына ушундай деп жооп бердим, түшүнүктүү эле болсо керек. YouTube'тан жалаң сиздин маектериңизди, видеолоруңузду абдан күтөм. Өтө акылдуу, өтө билимдүү сөздөрүңүз, күчтүү инсансыз дейт. Рахмат. Жок дегенде ошол жазсам окубайт экен. Жамбаштап чай ичип жатып угуп койсунчу деп сүйлөп атам ошол жерде. Рахмат. Укук коргоо органдарына жумушка кирүү үчүн жашың 30 жашка чейин болуш керек экен. Орусча айтканда дурацкий закон дейт. Кыргызча айтканда кандай болот ошондо? Биздин депутаттар чыгарган закон физический абалың жакшы болсо ишке жарасаң болду да. Үй бүлө багып иш жок, көбү Россияга кетет. Мажбур депутат болсоңуз ушуларды айтыңызчы, сураныч дейт. Туура айтасыз. Ким кайсыл жерде иштебесин, азыр Исхак Абсаматович айтып кетпедиби, бизди абышка дебегиле деп. Кече Россиянын мамлекеттик думасы ишке кирди, жаңы шайлоо болду. Ошол жерде алардын регламенти боюнча дагы сессияны эң улгайган киши ачат экен. А улгайган киши ким болду? Баштакы Москванын жетекчиси Лужковдун орун басары курулуш боюнча Ресин деген аксакал бар эле, ошол киши аксакал экен. Билесиздерби жашы канчада? Мына жерде бир дагы аксакалдын жашы анчага бар элек болсо керек. 90го жакындап калыптыр. 90го жакындап калган кишини сизби аксакал канчадасыз? Канчада? 80де экенсиз. Бу киши бар экен. Куттуу болсун. Эми сиздер элестеткиле. Лейлек районунан ошо киши депутат болуп барды деп элестеткиле. Биз күлө беребиз. Жок. Улуу коом, адилеттүү коом, сабаттуу коом, келечекке көз жүгүрткөн коом жаш карысына карабайт экен да, колунан эмне келет, тажрыйбасы кандай, башында кандай ой бар деп жашына карабай, башына карап тандайт экен. Америкада 96 жаштагы конгрессмендер бар. Депутаттарды конгрессмен дейт алар. 96 жашта. Элестеткиле, Исхак Абсаматовичтин ал жашка жеткенче дагы 34 жыл жашаш керек. Элестеткилечи, бүгүн туулган бала 34кө чыгыш керек. Анын алдында бул ким? Небереси да. Американын президенти Байден 79га чыгып атат. Караңыздар, 400 миллион калкы бар мамлекетти башкарып аткан киши 79да. Анын жашына жетиш үчүн бул кишиге дагы 17 жыл керек да. 5 жылдан шайлана турган болсо, дагы үч шайлоодон өтүш керек. Биз 60ка чейин жаш дейбиз, 60тан кийин карып калыптыр дейбиз. Качан жашаш керек анда? Ли Куан Юдай болуп, Кыргызстанды өнүктүрүп кетсе болобу дейт. Болот, эгер Ли Куан Юдай болуп, таза, таза, дагы бир жолу айтам, таза. Ли Куан Ю эң кедей болгон өлкөнү жетекчи болуп келгенде, биринчи кезекте кимдерди камаган, билесиздерби? Жалаң өзүнүн жакындарын жоготкон. Эмнеге? Ичип жегендердин бирөөсүн калтырган эмес. Мына Малайзияны караңыздар. Ким Малайзиянын жетекчиси? Ким билет? Муну абам билсе керек, себеби абамдын жашында ошо киши дагы 97ге чыкты. Ой, канча, 97ге чыкты. Махаммад деген киши 97 жашта. Аны дагы эми 30 жыл башкаргандан кийин пенсияга чыгарышты эле. Ал киши кеткенден кийин 4 жылдын ичинде анын ордуна келген киши коррупцияга батып кетип, кайрадан эл ошол 92 жашка чыкканда алып келишти. 3 жыл болду, 95, 96га кетип баратат. Ошол кишини кайра жетекчи кылып шайлап алышты. Ошол киши 7 күндүн ичинде, ага бир жыл керек болгон жок, 52 миллиард долларды кайра казынага төктүрдү, кустурду деп ушуну айтат. 7 күндүн ичинде 52 миллиард долларды келтирди. Бирөө да чыгып кеткен жок. Тиги Махамат айткан жок, Махатгири Махамат айткан жок: «Булар түрмөдө отурганга караганда төгүп берсе, кустурганыбыз жакшы да», — деген жок. Төктүрдү дагы, түрмөгө дагы ыргытты. Биздикилер кустуруп атат, бирок жок дегенде кусундусун биз көрбөй атабыз да. Же түп түз эле ооздон оозго кусуп атабы? Баклан деген жанагы өрдөккө окшогон бир канаттуу бар. Ошолор барып балыкты жеп келет дагы, энеси учуп келет, баласы оозун ачып жатканда ооздон оозго кусуп берет. Көргөнсүңөрбү ошондойду? Биздикилер ошентип кустуруп атабы? Айланайын, бир нерсе кусканда жок дегенде жыты чыгыш керек эле го. Кайдан дагы ушундай суроолорду бересиңер дагы, тилимди кычыштырып бересиңер ошентип. Бир кезде Сингапур өтө кыйын кыйналып, соода саттык мамилени үзгөндө, кошуналары Ли Куан Ю ыйлаган экен дейт. Туура да. Мен бир жыл башта ушул жерге келип айтканмын: эгерде ушул бейбаштык менен биз шайлоого бара турган болсок, биз изоляцияда калып калабыз деп айттым беле, аксакалдар? Изоляция деген биз менен эч ким мамиле кылбай коет деген сөз. Мына көрүп атасыздар, кошуналар мамиле кылбайт. Бир жылдан ашык убакыт өттү, бир да мамлекеттин өкмөт башчысы дегенде келип кеткен жок Кыргызстанга. Мен мамлекет башчысын айтпай эле коеюн. Бул эмне деген сөз? Бул деген Кыргызстан менен эч ким эсептешпей калды деген сөз. Келгиле, оңдой турган мезгил ошол 28-ноябрь, кудай кааласа. Урматтуу Адахан мырза, 2009-жылы протокол боюнча бийлик сизди каралап жатат дейт, толугураак айтып кетесизби дейт. Менин оюмча, тажиктерди алдап, жол куруп өтүп кетиш үчүн ушул кадамга бардыңыз. Эгерде ошол кезде төрт көчөнү токтотуп, асфальт кылбай, андан ары улантып кетсе болот беле дейт. Андан ары карай кандай, асман менен өтөбүзбү? Кайсы жак менен кетебиз? Мына ошол Көк Таштагы жашоочуларга мен терең ыраазычылык билдирем. Кечээ Баткенден жооп деп бир келин сүйлөптүр, Айзада деген келин сүйлөптүр. Мен терең ыраазычылык билем ушул Айзада айымга, болгонун болгондой кылып айтыптыр. Көк Таштагылар жакшы билет. Ал жерде, Бишкекте отуруп алып, көк таш кайсы жерде десе, билбейм кайсы жерди көрсөтөт ал жигит. Билбейт ал. Көргөн эмес, билбейт дагы аны. Былтыры ушул Лейлекте жыйын өткөрүп, кайрадан Баткенге өтүп баратсам, түндө суук. Билесиздер, анда декабрь эле. Саат 10до асфальтка чыгып алып, түндө тосуп отурушуптур. Жана чырактарды жагып алып мени. Мен көк ташка таазим кылам. Ыраазычылык билдирем. Ошол көпүрө курулуп калган экен, Аллах насип кылса, көрөсүздөр. Кийин ошол жерге, мен муну каалабайм. Ошол көпүрөнү мүмкүн менин атыма да коюп коюшу мүмкүн. Биз биринчи жолу бөтөнгө, бирөөгө ижарага берип аткан жокпуз, биз алып атабыз ошону кайра. Мына ушуну тескери түшүндүргөн азаматтарга өздөрүнүн ниети өздөрүнө жолдош болсун. Жетишет го дейм эми. Мына ушуну кайра кайра көтөрүп чыккан президенттер не деген күндү көрүп атат? Не деген азап чегип атат? Мен аларды таба алагым келбейт, тобо келтирем. Тескерисинче, ошолорду коргоп жүрөм азыр, Исхак Абсаматович айткандай. Жаңылышыптыр эми, жаңылган жаак, жаңылбас жаак болбойт деп. Бирок бул иним чектен чыгып кетти. Карабайсыздарбы? Суроо берсе, жообу даяр экен, жанында турган экен да, аны кызыл эмнелер менен сызып алган экен. Жасалма бердирген сурооң да курусун, жалдырап планшет карап отуруп берген жообуң да курусун сенин. Эгер сиз депутат болуп шайланып калсаңыз, өзүңүздү мыйзамдуу деп эсептейсизби дейт. Лейлекке кош келипсиз. Сиз күзүндө мыйзамсыз бийлик конституцияны чыгып кетти деп айтып жүрдүңүз. Демек, азыркы шайлоолор да мыйзамсыз болобу дейт. Азыркы шайлоолор дагы, эгерде конституцияга, мыйзамга таяп келе турган болсо, мыйзамсыз деп айтылат. Күндөр келет. Бир күндөр келет, Кудай кааласа. Себеп өткөн жылы 6 ноябрдан, 6 октябрдан баштап Кыргызстан талаадан чыгып кеткен. Жогорку Кеңеши дагы, өкмөт дегени дагы, башкасы дагы. Ошондо Сооронбай Жээнбеков суу жүрөктүк менен чегинген кызматтан. Айланайын, барар жериң ушул эле экен го, эмне мынча кыйкырдың анда? Тапканың Мадумаров болду, корккону Мадумаров болду. А бирок жанындагылар жайлап салды го. Биз аркадан келип бычак сайбайбыз. Биз тике туруп айтабыз. Куладыбы, тийбейбиз, теппейбиз. Биз чөө эмеспиз. Биз көк жал карышкырбыз. Ушул акыркы сурообу? Урматтуу Адахан Кимсанбаевич, Кимсанбай уулу дейт. Азамат, мына ушундай жазылыш керек. Мен ушу айылга келген сайын орусча үйрөнүп кетет элем да. Сизге бекем ден соолук, өмүр жана баардык жакшы иштериңизге ийгилик каалаймын. Буюрса, Бүтүн Кыргызстан партиясы ЖКга сөзсүз өтөт деген ишеничтемин. Иншаллах. Аллах кааласа. Сиз мыйзамдаштырган мектептердеги ысык тамак солгундап, учурда кайда акча чогултмай башталууда дейт. Ооруканадагы жаш балдар, кош бойлуу энелер жана каары картаңдардын бекер дарылануусун да көзөмөлгө алуу керек дейт. Элдин саламаттыгы боюнча башкаларга салыштырмалуу бизде бөйрөк, боор органдары иштен чыгып дейт, алмаштырууга муктаж болуп атабыз дейт. Ошолор көп дейт. Бөйрөктүн бирден бир оорусу ичип аткан суубуз. Бирден бир оорусу. Богок оору менен ооругандар көбөйдү. Ушунун баары биз ичип аткан туз. Йоддолбогон туз. Анын сапатын текшербеген же сапатын текшерүүгө сабаты жетпеген жетекчилер. Мына ушул көп жазып турду эми, ден соолукка зыян келтирүү, ушул көп маселелерди айтып тур. Жол кырсыктары боюнча дейт. Сизди жалпы жумуш, жалпы кызыкчылык келечегин ойлогон Абдулхамид хан дейт. Абдулхамид хан экидей башкаруучу болушуңузду тилеймин дейт. Тилегиңизге рахмат. Мен Чыңгыз хан да болгум келбейт, Наполеон да болгум келбейт. Мен Султан Сулейман да болгум келбейт, Абдулхамид да болгум келбейт. Мен Аллахтын сүйгөн кулу, Сүйүктүү пайгамбарыбыз Мухаммед саллаллаху алейхи вассаламдын үммөтү, касиеттүү кыргыз калкынын уулу бойдон калгым келет. Мен бекеринен айткан жокмун. Мына ушул Разаковду, Абсамат Масалиевди, Жусуп Абдрахмановду, Абдыкерим Сыдыковду, Орозбек Абдыкадыровду мен ушул кишилердин изи менен, ушул кишилердин жолу менен баскым келет. Эң негизгиси атамдын уулу болгум келет. Мына ушул. Тилегим да ушул, бул дүйнөдөгү максатым дагы ушул. Аллах ушул максатка жеткенди насип кылсын деп ар намазда ушуну тилейбиз. Биздин кылган ибадаттарыбыз кабыл болгон болсун. Билип билбей жасап аткан күнөөлөрүбүздү пендебиз. Шайтан отурат. Тиги мынтип сүйлөдү эле, катуураак жооп бер. Тиги мынтип айтып атат. Буну мынтип айт деп мына жерде шыбырап турган шайтан алейхилана бар. Ушуну тилешибиз керекпиз. Напсимдин, шайтандын азгырыгынан сактагын, Аллах, деп. Баланын баары напсиден, азгыруунун баары шайтандан. Мына ушул эки нерседен сактансак, Кудай кааласа, жолубуз түз, оюбуз бекем, ниетибиз ак. Бараткан жолубуздан, Кудай кааласа, тайбайбыз. Жакшылык күндөрдө, аманчылыктарда могу жерде берип аткан сурооңуздардын баары жоюлуп, ишиңерге рахмат, мындан ары карай албан ийгилик каалайбыз, ушул жолуңардан тайбагыла деп гана бата берип турган чогулуштарды чогуу сиздер менен өткөргөн күндөрдү Аллах насип кылган болсун. Сиздердин тапканыңыздарга жараткан берекесин берсин. Күркүрөгөн күз турат. Баардык орум жыйымдын ийгиликтерин башта айтчу элем, тойго буюрсун деп. Бирок соңку кездерде тойго буюрсун дегенди дагы ойлонуп айтып кала турган болдум. Той дагы адаттан тышкары ысырапчылыкка кетип калып атат. Тойлорго буюра берсин го, бирок мындай кылып койбойлубу, ошол тойлорду катмыга алмаштырбайлыбы? Кандай дейсиздер? Жакшынакай кылып катмыга эле айландырып койгон болсок, тапканыбызга береке да болот, үйлөнүп аткан жигиттерге да пайда болот. Аңгы шүңгү болуп отуруп бата алгандан көрө аксакалдарды, апаларыбызды отургузуп алып бата берсек, мүмкүн ошол баталардын бирөөсү болбосо бирөөсү кабыл болуп калат. Аллах ушул күндөрдү насип этсин. Жакшылыктарда жолугушалы. Аман болуңуздар. Рахмат чоң. Жакшы болуңуздар. Лелек элинин, Сүлүктүү элинин атынан ошо Адахан Кимсанбаевичка бир арзыбаган белегибиз бар. Ошону берип коелу, уруксат этиңиздер. Ассаламу алейкум, урматтуу өзүмдүн лейлек элим, сүлүктүү элим. Адахан Мадумаров биздин лейлеке күнү кыргыз жерибиздеги кош келипсиз. Рахмат сиздерге, өзүңүздөргө, ишиңиздерге ийгилик каалайбыз. Дайыма аман эсен болуңуз. Партияңыз экинчи орундан биринчи орунга чыгып кетсин. Амин. Рахмат, амин. Алла насип кылсын, Алла өзү колдосун. Дайыма эсен болуп, биздин лейлекке келип туруңуз. Рахмат сизге. Урматтуу Адахан Кимсанбаевич жана бүтүн Кыргызстан саясий партиясынын мүчөлөрү, алыскы борбордон ат арытып, жол карытып, жакшы ниет, жакшы тилектер менен жакшы ой максаттарыңыздарды айтып, түшүндүрүш үчүн биздин Лейлек жергесине келипсиздер. Биздин касиеттүү Лейлек жерине кош келипсиздер. Биздин Лейлек жергебиздин эшиги сиздер үчүн дайыма ачык жана биз сиздерди дайыма ачык маанайда күтүп алабыз. Жана отко салса күйбөгөн, сууга салса чөкпөгөн, бут тосууга ийилсе да сынбаган, кара чачы ак болгон, кыргыз жери үчүн, эли үчүн дайыма чындыкты чыркыратып айткандан тажабаган лидерибиз Адахан Кимсанбаевичке Лейлек атынан таазим. Жана саламатсыздарбы, Лейлек элим! Мына быйылгы шайлообуз башка жылдарга салыштырмалуу. Өзүңүздөр. Чын жүрөгүңүздөр менен шайлоодон өтүңүздөр. Бирөөдүн жүрөгү менен эмес, бирөөдүн айтуусу менен эмес, бирөөдүн көрсөтүүсү менен эмес. Аллах берген жүрөгүңүздөр менен чын жүрөктөн шайлоого өтсөңүздөр, Кудай кааласа, жеңишке жетебиз. Биз ошентип жеңишке жетсек, биз ушул Кыргызстаныбызды гүлдөгөн өлкөгө айландырышка, жеткизишке биздин алыбыз да жетет, күчүбүз да жетет, акылыбыз да жетет. Баардыгыңыздар бар болуңуздар, аман болуңуздар. Рахмат. Бабалар сактап келген. Келген меймандар, кош келиптир. Бисмиллахиррахманиррахим. Жатканда жолуңар болсун, кожой кызды лобуңар болсун, уулу кызыңар көп болсун, убайымыңар жок болсун, айдаганыңар мал болсун, чайнагениңер май болсун, мингениңер машин болсун, жүргөнүңөр шаар болсун. Катта жолдон кете бергиле, Алла Таала тилегиңерди бере берсин, номатыңар келе берсин. Көптүн өмүрүн берип, көптүн жашын берип, алганыңар менен кошарып кошо карыгыла, балдарыңар Кудайга аям, элге аям, ата энесиге аям кызмат кыла турган саалы фарзантыңар болсун. Сулайм апайга баарын жашынан берип, махамматтын илиминен берсин. Баскан жолуңар сылдыр болсун, кожой кызыр жолдошуңар болуп, тоолай рызкы берип, омуңар суудай узун болуп, небере, чебере, шүбүрө, кура көрүп, эң улуу карыя болуп жүргүлө. Ашы башыңарга Алла Таала барака берсин, Алладан эмне тилесеңер, тилегиңер кабыл болсун. Казаныңар толо аш болсун, үйүңөр толо баш болсун, коробуңар толо кой болсун, өлүшүңөр толо той, өлүшүңөр толо мал болсун, тапканыңар той болсун. Лейлек районуна оомат келе берсин, силердин ооматыңар келип, пашалыга Сталиндай катык паша болгула. Мына барака берсин. Ассаламу алейкум, Алланын саламы менен улуу касиеттүү калкым. Бүгүн мына Алла насип кылып, илек кушусумдуу жерибизге, касиеттүү кутконгон шаарыбызга, улуу инсан, кыргыз эл баатыры Исхак Разактын киндик каны тамган жерге, кыргыз эли сүйгөн, кыргыз жериге күйгөн, Аллам бергин төп кылган, кыргыз элинин сүйүктүү уулу Адахан Мадумаров, Исхак Масаевич, кош келипсиздер. Халкыңдын ойлоп жер калын. Халкыңдын ойлоп жер калын. Көп жылы халкыңдын ойлоп жер калын. Агекке эмгек кылып, кызмат кылып элиңе 40 жыл бою кыйналдың. Ак жолуңдан тайбадың. Акыйкат үчүп таймашып, акыйкаттан тайбадың. Саргайып жаттың эл үчүн. Саргайып жаттың эл үчүн. Мынау турган катнелер келечегин ойлоп добуш берет сиз үчүн. Өмүрүң узун болсун. Ичкен сууң Ала Тоодун суу болсун. Ак Ала Тоодун ак калпактуу Ала Тоодун коктусунда кыргызым бар. Мекен деген кыргызым бар. Кыргызымдын ичинде маанайы жылдыз Мадумаров ажабыздай Мадумаров Адахандай уулубуз бар. Пендеси ааламга, бул дүйнөгө бир келет. Алла Таала ырыскыны мол берет. Адахандын мыйзамына баш ийсек, бейиш дамын Адахандай ак иштесек, турмушта жерибизге, элибизге кут ырыскы себилет. Кураны Керим Мухаммедден бир белек, эки дүйнө сырын сага билдирет. Бүтүн Кыргызстан мыйзамына баш ийсек, бейиш дамын баарыбызга жедирет. Түйөшүбүздүн жолунда кыя-кыя кыясы бар. Кыйып баскан малдардын туягы бар. Бүтүн Кыргызстан лидери Мадумаров Адахандын улуу инсан Ыразакын атабызга окшогон сыягы бар. Баскан жолуң бак болсун, отурган жериң так болсун. Баскан жолуң бак болсун, отурган жериң так болсун. Башыңа бакыт кошуп койсун, ишиңде ийгилик болсун. Алла Таала өмүрүңөрдү узун кылсын. Алла Ыразайым кызым, бери кел, бери мен алдыма. Алла Таала Оразайым кызымдын башыга бакыт куш кондурсун, ишиге ийгилик болсун. Адам ата мама Хаванын ынтымагындай ынтымак берсин сага. Мухаммеди Мустафа менен Хатичанын махабатында махабат берсин. Юсуп пайгамбар менен Зулайканын ашыктыгына аштык берсин. Азирети Али менен Фатименин сүйүүндө сүйүү берсин. Баламыңа бу дүйнөдө мингениң машина болсун, көргөнүң тамаша болсун, кызым. Кийимиң кабат болсун, жүргөн жериң абат болсун. Алыскы сапарга чыксаң, Алла аманат болсун, таштак жол болсоң, ташыр катпасын. Асманың ачык болсун, маанайың жарык болсун, келечекте уул кызың көп болсун, убайымың жок болсун. Ярама кулагың эшиткени азан болсун, окуганың беш убак намаз болсун. Өмүрүң узун болсун. Тутканың 30 күндүк орозо болсун. Кылганың таат ибадат болсун, бергениң садакайы сахават болсун. Кылган зияратың Мекке, Каба, Медине ажы болсун. Уул үйлө үрмөтүн көрсөтсүн Аллам, келин жумшак кызматын көрсөтсүн. Колунан жетегениң небере болсун, бетинен жыттаганың чебире болсун. Элге кылганың той болсун, сойгонуң кой болсун. Мурадың асыл болсун, тилектериң кабыл болсун. Şu bütün Kırgızistan'ın bazı müçeler bassana tursana aslı kadar cülanlarda olsun. Ulu insan Rıza Tural bir 5-6 yıl aytып бериш, уруксат бериң 2 минут. Кийинки келгенде. Азыр жок, азыр айтып. Жок, азыр айтып уруксат. Кийинки келгенде. Эки ооз айтып. Я карагыла өзүмө, кулак салгыла сөзүмө, калайыксан. Алтын аса куту сүйүнөт деген улуу инсан Ыразак атабыз тууралуу баягы бери канча сөздөр болду. Алтын аса куту сүйүнөт деген бир эки ооз айтып коюш уруксат этиңиздер. Ак калпактуу Ала Тоону мекендеген кыргызым бар. Кыргызымдын ичинде ак калпактуу Ала Тоону эзелтен кыргызым мекендеп келген. Улуу инсан Ыразак атабыз Хорасонда жарык дүйнөгө келген. Хорасонда агача булак, кош булактын суун ичкен. Жетим болуп жетилген, тажик өзбек элиде билим алып кетилген, Орто Азия элинин назарыга илинген, Ташкентте иштеп такшалып, Кыргызстан элиге ак паша болуп бекилген. Жалган эмес, чынды айтам, ыраазы кылып сизди айтам. Кыйынчылык маалда техника болбокто. Бешкенттин ташын аттырып, кол менен канал каздырып, кылымдап жаткан куу чөлгө козбоглан суун байладың. Казынадан үй салып, тоо ташта жүргөн элиңди көчүрүп келип жайладың. Сааныга уй бердиң, турмушу жакындарга казынадан пул бердиң. Төрткүл суу сактагычты көзөмөлдөп, өзүңүз кишемис суун байладың. Шуактан бери отузак бозоруп жаткан Баткенди өлүк залга айланттың. Арча менен карагай айканда үйгө жараган. Түндүк түштүк дебестен, арча менен карагай айканда үйгө жараган. Түндүк түштүк дебестен, улутуга бөлбөстөн Кыргызстанды бирдей караган. Бул ким? Бул Кыргызстанды түптеген, кардан аппак, суудай таза улуу инсан Ыразак атабыз. Жаратканга жалынып, журтуң дуа кылышат, жаннатыңдан жайың бер. Майтоңбаш менен Корасон киндик каның тамган жер. Кайсыл кеңсеге кирсең, жылдызың жанып, жамалың сүрөтүң турат жарыкта. Атыңа затың жарашкан Ыразаков атыңыз күбөлүк калды тарыхта. Сталин маам берген, кыргыз элдин бүркүтү, кыргыз элдин булбуру. Ата тегин сурасаң, кызыл ая уруу. Кыргыздан чыккан төбөлдөр агыш деген инсанды төбө кылып колдоду. Колдоду. Улуту орус болсо да, Андрей Усянов жакшы жагын айтып колдоду. Илахи амин. Алла Таала Кудай Алла Таала өзү жолуң жолдосун, кыргыз элдин колдосун, пут достугулар болбосун. Илахи Аллаху акбар. Биз берекесин төгүп турган ажайып бакыбаттуу асыл кымбат жерден биз. Берекесин төгүп турган ажайып бакыбаттуу асыл кымбат жерден биз. Ариетин. Армак урпагың, аталарды сактап келген мурасы. Ардакталып төрүбүздө туу болуп, аксакалдар бата берип кубансын. Ардакталып төрүбүздө туу болуп, аксакалдар бата берип кубансын. Элим Кыргызстан, жерим Кыргызстан, жылдыздардын жарык чолпону. Бүтүн Кыргызстан, бүтүн Кыргызстан, ынтымактын мекен ордону. Ынтымактын мекен, биримдиктин мекен, ынтымактын мекен ордону. Өз түндүгүн биримдикте көтөрүп, өлкөбүздү гүлдөтөбүз дөбөлүк. Салам болуп жаңы залам дүйнөгө, азаттыкта ардак өмүр.